Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Экран астында турган герефорд жана сементал породасындагы букалар сатууга чыгыкты. Бул букалар Нарын областынын Ат Башы районунда турат, жайлоодо. 2 жыл мурун Россиядан келген 45 баш герефорд жана сементал породасында букалар азыркы учурда жайлоодо. Ээсинин номерин коюп кетебиз, туугандар, байланышып маалыматтарды алсаңыздар болот. Булардын жаштары бышты жана кунан букалар деп атат. Өңдөрү сонун болуп турат, мынакей, семиз. Жайлоодо алып келип туруп эле откормго койсоңуздар, аябай ылайыктуу. Мынакей, герефорд. Видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, башка досторго бөлүшүп коюңуздар. Эгер кимде ким ушундай букаларды издеп жүргөн болсо, сөзсүз сиз баскан лайк, сиздин бир жолу баскан лайкыңыздарды башка бир туугандар көрүүгө себепкер болосуздар. Туугандар, эгер кимдир ушундай бука издеп жүргөн болсо, чалып, ээсине байланышып алсаңыздар болот. Туугандар, ушул букалар жаккан болсо, ээсине байланышып, кененирээк маалыматты сурап, тактап алсаңыздар болот. Герефорд и сементал бука, көпчүлүгү герефорд бука, бышты, кунан букалар. Көрүңүздөр, сын сыпаты абдан келишимдүү букалар экен. Мынакей, сементал породасы, герефорд породасы, Россиядан келген.